Угармандарыбыздын бир суроосуна жооп берип коелу дедик. Ата энебиз кечирсек эле акча келмек беле же бата алсак эле акча келмек беле дейт да. А чындыгында эле ата энеңизден бата алсаңыз, акча келет, кечирсеңиз, акча келет. Аны сиз түшүнсөңүз дагы, түшүнбөсөңүз дагы, ишенсеңиз, ишенбесеңиз деле, ал закондор бизден сурабайт, алар өзүнүн иштерин кыла берет да. Ошондуктан ата энени кечирүү, ата эне менен болгон мамиле туура мамиле, аларды туура кабыл алуу, аларга ыраазычылык келтирүү жана алардын батасын алуу — бул сиздин ийгилигиңиздин эң биринчи башаты да. Ошондон акча издегенди издебестен, акчаны кайдан издейм деп тиги тренингке, бул тренингке, ар кандай булактарды, миңдеген булактарды издебей эле, акча булактары үйүңүздө, төрүңүздө отурат. Акча булактары сиз жараткан ата энеңизде. Ошондуктан сиз убактыңызды кетирбей, ата энеңиздин ыраазычылыгын алып, батасын алып, аларга жакшы мамиле кылгандан баштасаңыз, ошо каалаган сиз байлыкты, каалаган ден соолукту, каалаган жакшынакай жашоодогу ийгиликтердин баарын тең ала аласыз.